Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух, туугандар! Бүгүн тамчылатуу системасын орноттум. Бочка толо экен, ачылышын кылып жатам. Бисмилля рахмани рахим. Буюрса, мына суу кетти, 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 машалла. Мына экен, тамчылап баштады, туугандар. Мына жөөктөргө экиден экиден тамчылатуу ленталар орнотулган бурагычтар менен. Мына экен, ленталар шишип турат, тамчылап баштады, туугандар. Кана, эми текшерип көрөлүкчү. Кана, ичин, машалла, тамчы көрүнүп атат, машалла. Аябай мага жагып атат негизи. Мына экен, машалла, гүлдөп да баштаптыр. Бул жагын текшереликчи. Машалла, мына экен, тамчылап атат, туугандар, сонун экен. Ай десе, кана, дагы текшереликчи. Сонун, сонун. Мына экен, тамчы агып атат. Мына, туугандар, бул жагычы? Машалла, суу бар, нымдуулук бар, машалла. Мына, туугандар, үстүндө мындай тешиги болот экен, тамчылай берет экен, туугандар. Негизи бул өтө ыңгайлуу экен, чөп отоштун кереги жок экен. Сугарганда суу качып кетпейт, жер катып кетпейт. Бул кара пленкада калып калат экен нымдуулук жана кулпунай бышканда таза болот экен, товарный вид менен. А установкасы болсо өтө оңой экен, шаймандары арзан экен. Так, бул үч жөөккө кулпунай эктик. Бул жагы кадимкидей эле болгарский помидор. Туугандар, мага аябай жакты. Анан буюрса, мынтип дагы жаап койсок, ана экен, жаап койсок, мына экен, кулпунайга гана суу кетет. Буюрса, кулпунайлар азыр тойгуча ичсе. Анан, туугандар, сиздерге дагы сунуштайт элем. Анан мына клери Италиядан, Европадан келген. Мына экен, экинчи сорт альба, тоже Европадан, 2023-жылы Италиядан келген. Ушу эки ящик бар, ушу ящик менен келген. Бүт консультациядан өткөнбүз, туугандар, аракет кылдык эми, туугандар. Кудай таалам берекесин берсин. Кыргызстандан негизи эч бир бош жер калбасын. Баарыңыздарга ийгилик.